Ардактуу көрөрман, даяр бизнес помещение сатылат. Оштун эң сонун жеринде жайгашкан. Могул болсо Кыргыз Телеком, могул жер ЭлТР, могул жер ОшМУнун главный корпусу. Мына студенттердин шаарчасы болуп калат бул жер. Могул жерде жатаканалар катар катар, могул жер болсо филармония болуп калат. Могул аялдама да. Сиздерге узуну 4, туурасы 2,5 болуп калат экен. Мына бул жерде өзү жакшы бир күндө бабультиден 15 миңге чейин киреше таап жүргөн экен. Азыр эми ушул 4кө 2,5, үч холодильник бар экен, салкындатыш коюлуптур, камера коюлуптур, айлана тегерегин бүт обшивка кылып чыгыптыр. 500 миң сомго сатылат. 4,5 жылдык келишим менен, 4,5 жыл, анан каала мэриядан дагы узартып алсаңыз болот. Мына эшик, терезелер бүт баардыгы коюлуптур. Каала самса сатыңыз, каала бабульти сатыңыз, каала пирожки сатыңыз, бул сиздин тандооңуз. Могул жерден келген окуучу, студент достор бүт баардыгы могул жерден кирип, суу ичип, тамак жеп дегендей бир топ кирешеге ээ болот. Бул жерде жеңебиз иштеп аткан экен эле, инибиз менен келинчегибиз азыр мамлекеттик кызматта иштейт экен, ошого бошой албай жатыптыр. Иштеп аткан кызматкери кетип калыптыр, бир топ киреше таап аттык эле дейт. Андыктан кудай буюрса, сизге дагы бир топ киреше алып келген сонун бизнес помещение болсун деп тилек кылабыз. Ушул турушта калат. Үч холодильник деп айттым, мына могул жерде холодильник, кофе машинка, мына бүт ушул турушта электрощоклары бүт коюлуптур, үч эшиктен бери бар. 500 миң сом айына мэрияга, андан сырткары эми өзүңүз келишим менен акчасын төлөй бересиз. Сизге буйрусун, сизге насип кылсын.